Ыраазы болуш керек экен негизи. Благодарю дегенчи, мындай благодарный болуш керек экен, жакшылыкты унутпай, рахмат деп. Бул бирөөгө меме кылсаң, рахмат деп, мындай ыраазы болуп калса, ошонун мындай сөз бар го, мен баары эле мындай карасаң, зеркальный да. Кайтарма. Бирөөдөн сураган экен деп: «Сен качан бактылуу болосуң?» — деп. Сага окшогон эме, крутой подкастчик сураган окшоп, «Байке», — деп да. Илон Масктанбы, бирөөдөн сураган ошо күчтүү адамдардан. Сен дагы каяктан алып келе бересиң го күчтүү адам. «Качан өзүңүздү бактылуу, мына миллион, биягы миллион болуп кетти, биягы триллион болуп кетти, бактылуусузбу еще?» — дегенде, мындай баягы иш айтты да. Сразу эле айтканбы же ойлонуп туруп 3 жылдан кийин айтканбы? «Мен, — дейт, — бирөөгө жакшылык кылсам, жардам берсем, же акча берсем, же ырдап берсем, же сүйлөп, тамада болуп, ошол киши ыраазы болуп, ай, рахмат деп, ушул бактылуу болгонуна карап, анан мен бактылуу болом», — дейт. Жөн эле мен бактылуу болуп, электробустан үч үйүм бар, бияктан эме самолетторум бар, мен бактылуумун. Жок, баягы сенен отдача болуп, ошолорго тиги баягы суу куясың го, анан гүлдөр чыгып, гүл чыгып, мындай кылсаң, ушул да. Картошка эгесиң же койлорду карайсың, төрө мындай козулар чыгып, маа деп, ултаң ултаң карап, ушундай экен да. Адам бирдемеге ушундай бактылуу болот экен да.